Мен Усат районуна караштуу Жапар Куралбаев атындагы орто мектептин директору мен Акер Шаршанков. Биз мына быйыл жазында Кыргызстан улуттук кыздар федерациясы менен ушу кыздарга болгон, өспүрүмдөргө болгон зордук зомбулукка каршы ошону мындай бир азайтууга жардам берүү максатында бир долбоорду чогуу иштеп атабыз. Биз менен өнөктөш болуп Жалал Абад областындагы Аксы районунда Алымкулов атындагы мектептин окуучулары. Биз мына ушу кыздар федерациясынын бир канча семинар тренингтерине катыштык. Жалал Абадта бир жума ошо кыздарды, мугалимдерди алып барып анан жайкы мезгилде ошо өзүбүздүн мектепте дагы көп семинар тренингтер болду, диско дебаттар болду. Бул чындыгында балдардын өзүнүн укугун билүүгө, ошонун алдын алууга, ошондон кандай сактанууга көп жардамын берди. Айта турган болсок, бул кийинки муун азыркы мезгилде өкмөттүн ичинде дагы бир жакшынакай иш чара белгиленип атат. 17-нчи жылга чейин өкмөттө ушу балдарга, өспүрүмдөргө, кыздарга болгон зордук зомбулукту жоюу боюнча, алдын алуу боюнча мына ушул эки иш чараны биз мондай практикалык, теориялык жүзүндө аткарууга аракет кылып атабыз. Өтө биз кубанычтабыз ушу долбоорго кирип, балдарыбыз дагы өзүнүн шыгын, жөндөмүн билип, ушу өзүнүн укугун коргогонго мүмкүнчүлүк алгандыгына. Анан ошон менен бирге кошуна мектептер менен ушул темада диско дебаттарды өткөрүп атабыз. Пландап атабыз ушу кошуна мектептердин окуучулары менен дагы ушу иш чараны улантуу максатыбыз бар. Буюрса бул иш жыйынтыгын бериш керек. Себеби дегенде азыркы мезгилде өлкөдө өтө өспүрүмдөргө, балдарга, кыздарга зордук зомбулук көп болуп атат. Биринчиден муну эн аталардын билбестиги, коомчулуктун активдүү качышпагандыгы болуп атат. Анан мына буюрса биз эн ата менен дагы айыл өкмөтүнүн адистери менен дагы жергиликтүү кеңештин депутаттары менен дагы чогуу иштешип атабыз. Буюрса жыйынтыгы жаман болбойт. Ойлойм, бул жалаң эле биздин айылда эмес, республиканын аймагында баардык жер жерлерде жүрсө өтө жакшы болмок. Себеби дегенде азыркы мезгилде баягы мигранттарыбыз көп болуп, балдар көп учурда кароосуз калып аткан учур көп катталып атат. Себеби дегенде көбү таяне таятасында, чоң эне чоң апасыныкында өсүп атат. А мындай семинар тренингтер жалаң эле окуучулар үчүн эмес, эн ата үчүн да өтүш керек. Себеби эн ата дагы укугун, милдетин, жоопкерчилигин сезиш керек. Вот ошондо бизде моундай зордук зомбулукка каршы иш чара максатына жетпек да. Рахмат.